Ananасы айдан көзүм көрбөй калган. Мынандай тарап атпай. Ишик тарап атат. А бул качан ушундай шишип баштады? Мына больницада жаткан сервис көчөнүн болгондо тарап атпай. Оор кийимдерди алып жууп берет. Анын ич кийим, ич кийимдерди өзү мына тазык көзүм жол. Плитага өзүм тамак кылыйорум мындай. Келинчегим болсо 89 жылы качыш болуп кеткен. Рак болуп качыш болуп кеткен. Бир кызым бар, кызым 3 жашта болчу. Кичекейин үйлөнүп алсам башка аяз аты өз кызымдай карабайт го деп ойлодум да мындай кемсинтип кагып сылкпесин деп. Үйлөндүңүз же рамат алып зууракандан арбаны сыйлап жүргөн турбайсың деп. Оо дедим. Анан алар тамашалап айтып калат. Сенден башка бирөөлөр болсо бир жылдай да эки жылдай үйлөтүп алатыр дейт. Кичинекей короо. Анын ичинде жалгыздыкка ширик болгон ата. Бул каарманыбыз мындан 30 жыл мурда жубайынан айрылып, 3 жаштагы аталаган кызы менен жетелешип жалгыз калса, кийинчерээк кызы бой жеткенде аны турмушка узатып, анда-санда үйүнө барып каар алып, маркум жубайын эстеп жашоосу өтүп жатканын айтат. Бул жолку чыгарылышыбызда 66 жаштагы Каналбек Иманалиевдин турмушун баяндайбыз. Иманалиевдин айтымында жубайым каза болгонуна 30 жыл болсо да, аны жүрөгүмдөн кое берелекмин дейт. Мына жерге жатам кыздарым, мына шешептер кыздарым. Кызым жана которуп сотор бер турат, жууп бер турат. Оор кийимдеримди кызым алып кетет, бир машина такси жөн. Оор кийимдерди алып жууп берет. Анын ич кийим, ич кийимдерди өзү мына тазык көзүм жол. Өзүнө тамактарды өзүм кылам болот. Анан кичинекей бир комната болсо кийимдерди кагып митийлип коемун. Анан кичине тазалык деле керек экен да. Илгертен эле көнүп калгам, кичи кызымдын кийимдерин да жууп апасы кайтыш болуп кеткенде кийгизип койчумун. Анан кичине тазалыкты да кармабасам, анан жүдөп кете берсең да ким карайт бул заманада, эч ким карабайт да. Анан ошентип кичине тазалыкты кармап, просурок таап кылам, тамак кылам. Ийне, сине, темене, эмелерди кылам. Өзүм кийимдерди үйдөн өзүм эле тигип алам. Азыр кеткендерди. Радиодо угасызбы? Радио Азаттык BBC ондон угуп турам. Азыр коюп көрбөйсүзбү радиону? Иштейбиз. Арыз берүүгө эрингенде болгон. Ошондой эле укуктук шайлоо комиссарына. Бала ден салып өзүм жубам. Анан тазалап өзүм менен өзүм. Ана мына плитага өзүм тамак кылыйорум мындай. Иштейт. Булар. Бардык тамактарды жасай аласыз. Оо, жасай берем. Мына жанагы тамак кылып коем, анча мынча эт алып келем. Анан тамак кылып, чай кайнатам, нампаным бар, кумшакерлер бар, буйруган тамактарды алып келерим. Анан кылып радиого мына бир көзүм слабый болсо да кичине газеталар окуйм. Мына жакын кылып алып. Ошол аны убакыт өткөрүш керек. Кана телефон менен чалат деги пенсионер. Мына мындай жумуш болуп атат. Анан орустар койло дейт. Деп бир кайда работаесиз дейт. Анан Каналбек келип кал дейт деги мен корок чалдар. Анан барам. Орто сагы шыпырып тазалайбыз. Сумкаларыңыз аябай көп экен э? Сумкаларды өзүм сатып келем мынагу. Эми мынагу апрелде башка квартирага көчүп кетейин деп атам. Мына жерде мызычу. Кичекей балдарым менен быкы чыкы да айла жоктон мисалы арзан деп турдум да 3000-3000. Анан ай сайын берип турам. Анан буларды атайы сатып алгам мыналарды арзан. Кийим сийим салып баягы көчкөнгө да. Ооба. Бул жакта тиги бут кийимдериңизди да коюп койгусуз э? Ооба, майлап сайлап коюп коем бияка да запастарды алып турам. Запас бут кийимдерди алып арзандараак ортосо алынчы базарын сатат. Анан тигилер да берет, баарыбызга берет, кимге чак болсо алып, анан майлап сайлап коюп коем. Ошол. Анан жалгыз өзүм 40 жылдан бери жүрүп, жакшылык жаманчылыкты көрүп, анан мындай кийимдерди алып берем да. Анда бүгүн тамак кылбайсыз экенсиз да кечинде? Жана кылып койгом, келди анан осу тигилер, анан буйруганы бар. Анан бир күн тамак кылсам жетет. Анан кете берем, анан кечинде келип ичип алам, анан чай пай ичем. Анан мынагуну бир жолдош боло берген мынагу үч эмеден жасалган варенье депчи.
жанагы чырканактын ашы, долон бирдекеден ушу анын борго деп берген жакшы жолдош болду. Ушуну аялым мурун ооруганда ушундан ич берип сен жакшы болгон деп анан ошону кайнак сууга салып чылап ичем. Жалгыздыкка көнүп калдыңыз болуш керек э? Мен 30 жылкы жалгыз жатып көнүп калгам. Анан мындай мындай жолу жолдош балдарым көп алып келбейм мен. Алып келбейм. Көнүп калгансыз. Жалгыз көнүп калгам да, барып ийишет. Көнүп калдым жалгыз. Анан аяктарым бар. Үйгө келтип өзөт кезек-кезек барам, малдарды майдачылып бирде кармап алам. Анан көп деле барбайм, кыдырбайм. Өзүм ичпейм, эметпейм да. Курам да укпайт да. Эми жубайыңызды, аялыңызды сүйлөшүп жүрүп, жакшы көрүп эле алгансыз да? Оо, Турунзада экөөбүз бир иштегенбиз, Раматологубуз, бул завод Турунзада. Анан завод Турунзанын апшытасы бар, мен балдар кунда, кыздар кунда турчу. Сайз багында. Анан ошо таанышып калып, ошо айдан болду. Анан ошон үчүн жолдош балдардын аялдары туңгучта карчап турат, шаардан жолуп калабыз. Үйрөндүңүз же Раматалык Зууракандын арбаны сыйлап жүргөн турбайсыңбы дейт. Оо дедим. Анан алар тамашалап айтып калат, сенден башка бирөөлөр болсо бир жылдайды, эки жылдайды үйлөтүп алат эле дейт. Анан жакшы көрчү мындагыдан менен жакшы көрүп бирибизди сыйлашыбыз да. Курушуп талашпай. Өзү да грамотный болчу, мен газеталарды көп окчумун. Орусан жакшы өлчү, мен да Кудай шүгүр билем. Анан ипподром Бишбекте 10 жыл жашак да орусанын арасында. Ат чаап алкам мен ашып болчу. Анан жокко баарына шырып көн түшүнүктүү болчу да. Ошондой. Анан мына кызым дагы намаз кармайт, намаз окуйт. Анан жакшы. Анан күндө кечинде телефон менен ден соолугумду сурап турат, ата кандай эмне жетишпейт. Деп сурап турат. Андан ушул жылдар аралыгында жалгыз кызын кантип карап чоңойтконун сурадык. 66-дан 66-жылы 5-чи майдан өзүм таласан болом, таласын жогору жагы Талдыбулактан болом. Шаарда 40 жылдан бери шаардамын. Келинчегим болсо 89 жылы кайтыш болуп кеткен. Рак болуп кайтыш болуп кеткен. Бир кызым бар, кызым 3 жашта болчу. Кызымды өзүм чоңойттум, апасына, атасындай болуп ушу багып чоңойттум да, болгон акчаларымды таптым, кийиндиримдин дердим, школго жибердик, окуттум. Анан чыгып келди, бияк иштеп жүрдү, анан турмушка чыкты көлгөчү. Күйөө балам тиги бир балалуу болгон, азыр 1.5 жаштагы ушундай. Анан карындаштарым, инилерим бар, өздөрүм бир бала кырасы менен алар да кымбатчылыкта жетишпейт да, кээде колунан келген жардам берет, кээде ар кандайды ачышат. Эмне кылат, заман ушундай болуп атат. Бүт кымбатчылык болуп атат, дары дармектер болсо кымбат, продукттарың кымбат. Кызым чоңойсун дедим, анан кийин турмушка чыгам эткенден кийин көрө жатарым дедим да, эгерде кичинекейин үйлөнүп алсам башка аял заты өз кызындай карабайт го деп ойлодум да, мындай кемсинтип кагып сиркпесин деп. Ошон үчүн үйлөнбөй жүргөм. Анан Рамат агамды айтчу, Кудай өзү сактасын, эгер менин көзүмсө сенин көзүң өтпөсө мына кызды багып чоңойтолу дегенсиз да. Анан ал рак болуп 89 жылы кайтыш болуп кеткен. Анан эмне кылам, айла жок, чоңойтуш керек. Тагдыр каарманыбызга жалгыздыкты гана берип койбостон, дарт кошо берип сынаганы өкүнүчтүү. Ал учурда бор циррозу менен жабыркап, анысы аз келгенсип, бир көзү да көрбөйт. Раматалым кайтыш болгондон түшүмө кирип турат. Анан түшүмө кирген эртең менен бети колун жууп, анан кийин куран окуйм. Куран окуп, багыштаптан ата баларга, өзүнө да өзүнчө куран окуп, агалайым Кудай кечирип кой, жакшылык болсун, кызың чоңойду деп келме келтирип куран окуп турам. Ошондой. Мен үйлөнмөйм деп мурунда айткам, ошол бойдон жүрүп атам. Раматалымды тирүү көзсө бир көзүм, ипподромдо күлүк аттар чаап жүрүп прайзден турам, аттан жыгылып көзүмөн операция болгон. Анда Раматан тирүү болчу. 87-88 жылдары. Анан ошол бойдон көзүм көрбөй калган. Анан бир көзүм менен жүрдүм, мына оң көзүм катарак болуп кетти да 30 жылдан кийин. Анан көзүмдү дарылатайын десем 15 000-20 000 сурап атат да, мына катаракка. Анан көзүмдү кое турайын деп мынагу сүрүс печен болуп 5 жолу больницага жаттым, Кучукта 3 жолу, анан национальный госпиталда 2 жолу жаттым. Анан ичим шишиги тарай элек,
Анан 28 таблетка 12 миң алуучу атам да. 12 миңга 2 ай иштим. Анан 3-чү айга жетпей калды. 6-7 миң болуп калды, анан жетпей калып. Берде бир кыз тааныш эле 4 миңга дары алып берди да, эмне? Эме, капсула алып берди. Ошо капсулду ичип атам, билбейм, жардам болобу, болбойбу. Мен дордой 10 жылда сорокко иштегем. Ошакта контейнерде соода кылып, ушундай боору ооруп, ушундай эме түрүн десем, мен апам боору ооруган ушу эмени ичиң иштеп, бир контейнерде кымбат болуп сатат экен, анан арзандатып түшүрүп алып берген мага. Экөө берди туруп. Ошону ичип атам, билбейм, жардам болобу, болбойбу, сыйлык ичип атам. Тиги 12 күнгө жетпей калды. Мынандай тарап атпайбы? Иши тарап атат. Бул качан ушундай иш баштады? Мына больница жаткан сервис кочонун болгондон тарап атпайбы? 3-4 ай болду. Иманалиев менен сүйлөшүп отуруп, анын ден соолугунун начар экенине карабай, күнүмдүк тамак ашына көчө шыпырып акча табарын билдик. Азыркы учурда Ортосай базарынын артында 10-15 этаж үйлөр бар. Ошол жерден мага окшогон пенсионер орус бар, кыргыз бар, кореец бар. 5-6-900 частный болуп, анан домкомдор квартирасына чыгарат. Мен эшигим алдын таза шыпырып бергиле деп. Анан шыпырып бересе 2 киши бир үйдү, 2 киши 2 пенсионер бир үйдү, анан 200 сом, 300 сомдон берип турат. 300 сом берет бир үйдү, анан тиги берет. Анан 5-6-900 соолтуп алып бөлүп алабыз. Анан жана балдары, кыздары, аксакал, дяде деп орус бар, кыргыз бар, ар кандай нарсалар. Нан, конфет, арган эт, үйлөрүн алып чыгып беришет. Оокат кылгыла деп. Анан таза кийимдер жуулгандарды берет бизгечи. Аны көрүнгөнүбүз чактар алып алып, кийип алабыз, үйгө көтөрүп кетебиз. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттер аркылуу байланышса болот.